Октябрдан тартып пенсия көйөт. Жаңы шайланган депутаттар кимдер? Акаев жогорку кеңешке эмне деп кайрылды? Арыбаңыз, эфирде Политклиника медиасынын бул жумада программасы. Бул программада силерди аптанын ичинде болгон маанилүү жаңылыктар менен мен Адахан Аманатов тааныштырам. Биздин каналга катталганды унутпаңыздар. Кыргызстандын мурдагы президенти Аскар Акаев жогорку кеңешке экс-президент макамын калыбына келтирүүнү өтүнүп кат жибергени белгилүү болду. Ал парламентке жолдогон катында экс-президент макамынан мыйзамсыз ажыратылганын билдирген. Акаевтин каты парламенттин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана жогорку кеңештин регламенти боюнча комитетине 5-сентябрда түшкөн. Анын төрайымы Чолпон Султанбекованын айтымында бул бир күндүк процесс эмес экендигин, парламенттик фракциялар менен кеңешип, андан кийин гана комиссия түзүлүшү мүмкүн экенин кабарлаган. Аскар Акаев кайрылуусунда бийликти өз эрки менен өткөрүп берген, андыктан экс-президент макамынан ажыратуу мыйзамсыз болгонуна кенен токтолгон. Эске салсак, Акаев 2005 жылдагы элдик толкундоонун арты менен бийликтен кулатылып, Москвага качууга аргасыз болгон. Кыргызстандын Орусиядагы элчилигинде Акаев менен курамындагы жогорку кеңештин 5 депутаты кирген парламенттик комиссия сүйлөшүү жүргүзүп, анда Акаев кызматтан кетүү жөнүндөгү арызын жазып берген. Арызды кийин жогорку кеңеш кабыл алган. Ал эми Акаев экс-президент макамынан 2013 жылы убактылуу өкмөттүн декрети менен ажыратылган. Бул окуя боюнча президент Садыр Жапаров кабар агенттигине маек берди. Анда ал Акаев менен бул боюнча кеңешпегенин, кумтөр маселеси боюнча суроко келгенде 2 жолу, андан кийин Дубайда өткөн мурдагы президенттердин жолугушуусунда 1 ирет көргөнүн, андан кийин байланышпаганын айтты. Жапаров ар бир жаран өз укуктарын коргоо үчүн мамлекеттик органдарга кайрылууга укуктуу экенин белгилеп, экс-президент макамын берүү же алуу жогорку кеңештин ыйгарымындагы иш экенин билдирди. Президенттин айтымында 80 жаштагы Акаевдин өтүнүчү экс-президент макамына байланган пенсия, күзөт жана башка кызыкчылыктан эмес, тарыхта экс-президент болуп калуу ниетинен улам келип чыкканын болушу мүмкүн. Бул окуя боюнча сиздин пикириңиз кандай? Комментарий калтырып кетиңиз. 2 сентябрь күнү депутаттар 2 айлык эс алуудан кийин ишке чыгышты. Жогорку кеңештин кезектеги сессиясынын биринчи жыйынында жаңы депутаттардын ант берүү аземи болуп өттү. Алар Айжигит Тыналиев, Сыкөл 1 мандаттуу шайлоо округунан, Бакытбек Марипов, Ноокат 1 мандаттуу шайлоо округунан, Арсланбек Эгенбердиев, Атажурт Кыргызстан саясий партиясынан, Ак Кулуу Бердиев, Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынан жана Эрнис Айдаралиев, Ыйман Нуру саясий партияларынан шайланган. Кыргызстандын футбол курама командасы дүйнө чемпионатынын тандабалуу оюндарынын 3-чү раундундагы алгачкы оюнун Иран курама командасы менен ойноп, 1-0 эсебинде жеңилди. Беттеш 5 сентябрда Ирандын Исфахан шаарынын Фулат-Шехр стадионунда өттү. Оюндагы жалгыз голду 34-чү мүнөттө Иран курама командасынын чабуулчусу Мехди Тарами киргизди. Эки команданын кийинки беттеши 19 ноябрда Бишкектеги Дөлөн Өмүрзаков стадионунда болот. Ага чейин Кыргызстандын курама командасы 10 сентябрда Бишкекте Өзбекстан менен, 10 октябрда Катарда, 15 октябрда Бишкекте Түндүк Корея менен, 14 ноябрда Бириккен Араб Эмиратында ойнойт. Андан кийинки оюндар 2025 жылдын март айынан баштап уланат. Жогорку кеңештин депутаты Исхак Масалиевдин Орус-Украин согушунда Орусияга колдоо көрсөтүүнү сунуштады. Эл өкүлү парламенттин 4 сентябрдагы жыйынында бул өлкөнүн бир нече облусу дрон чабуулуна дуушар болуп жатканын белгилеп, бул маселени терең изилдеп бир чечимге келүүнү айтып чыккан. Анын айтымында Орусияда кыргызстандык мигранттар эмгектенип жатканын, Кыргызстан курамында Орусиядагы бар Жааматтык Коопсуздук Келишими уюмунда мүчө экенин белгилеп, Орус-Украин согушунда бул өлкөгө жардам берүүнү сунуштады. Бирок акыркы август айынан баштап 15 областка бомба тыштап ракета учуп баратат. Мен ойлогонум, коркконум, өкүнгөнүм. Ошол жерде бизде 1 миллионго жакын калкыбыз, балдарыбыз, кыздарыбыз эмгектенип атат. Экинчиден биз ОДКБ уюм боюнча союзникпиз. Мен сизге төрага катары баягы коопсуздук кеңештин мүчөсү катары кайрылат элем ушул маселе боюнча терең изилдеп туруп керектүү чечимдерге биз барышыбыз керек да, колдошубуз керек да. Бул болсо мына жакында Улуттук банк Россия банктар менен иштебегиле деген бир маалымат чыгып калды. Бул кандай деген сөз? Бул биз Россияга каршы кылган аракетибиз деп эсептелип атат да. Ошондуктан мен суранат элем, урматтуу депутаттар, балким биз Россия менен кызматташуу
уюмубуз деле бир аракет кылып, же тийиштүү комитетибиз Госдума менен бир мамиле түзүп туруп, бир кандай формада жардам бере алабыз деген бир багытты ойлонуп көрсөк деген пикирди айтам да. Орусия аскердик операция деген негизде Украинага бастырып кирип, согуш ачкан 2,5 жыл аралыгында бул өлкө менен тыгыз кызматташканы үчүн Кыргызстандагы бир нече компания АКШ жана Батыштын санкцияларына илинип, кара тизмеге киргизилген. Кыргызстандык интернет колдонуучулар Масалиевдин Орусияны колдоо пикирин жоопкерчиликсиз деп атап, Кыргызстандын бейтарап позициясына көлөкө түшүрөрүн белгилешти. Масалиевдин бул сунушуна кандай көз караштасыз? Оюңуз менен бөлүшө кетиңиз. Дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясы Кыргызстанда дин тутуу эркиндиги жана диний бирикмелер жөнүндөгү жаңы мыйзам долбоорун сунуштады. 37 беренеден турган документте коомдук жайларда жана мамлекеттик мекемелерде адамдын жүзүн тааныганга тоскоолдук кылган кийимдерди кийүүгө тыюу салуу сунушу жазылган. Долбоор 30 августта коомдук талкууга коюлду. Андан тышкары диний негиздеги партияларды жана башка саясий бирикмелерди түзүүгө, каржылоого, диний сөздөрдү партиялардын аталышындагы же үгүт иштеринде колдонууга, депутаттарга диний ишмердүүлүк менен алектенүүгө тыюу салуу каралган. Диний мекемелерде саясий мүнөздөгү ар кандай иш-чараларды өткөрүүгө болбойт. Ошондой эле диний адабияттарды жана башка материалдарды коомдук жайларда үй батирлерди кыдырып таратууга да тыюу салуу сунушталууда. Мыйзамды узган адамдарга 20,000 сом, юридикалык жактарга 60-65,000 сом айып пул каралган. Азия бириккен күрүш дүйнөсү уюмунун бюро мүчөсү, ардагерлер арасындагы дүйнө чемпиону генерал-майор Мелис Турганбаев Кыргызстандын күрүш федерациясынын жетекчилигинен кетти. Бул тууралуу Мелис Турганбаев Facebook баракчасы аркылуу кайрылуу жасады. 26 жылдан бери федерациянын жүгүн көтөрүп келгендиктен, жаштарга кезек берүү максатында аларга жол бошотуп, федерация жетекчилигинен кетүү чечимин кабыл алдым деп айтылат кайрылуусунда. Ал 2021 жылдын 3 декабрында 2024 жылдын аягына чейин олимпиадалык циклге күрөш федерациясынын президенти болуп шайланган Мелис Турганбаев 2012 жылдан 2021 жылга чейин бул уюмда вице-президенттик кызматты аркалап келген. Биринчи октябрдан тартып пенсиянын өлчөмү көбөйтүлүп, эң аз пенсия 6900 сом болот. Чечилүү токтомго министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров 29 августта кол койгон. Ага ылайык пенсияны камсыздандыруу бөлүгүн 1 октябрдан тартып 18% көбөйтүп, анын ичинде кеминде 1000 сом кошуп эсептөө тапшырылды. Андан тышкары 6900 сомдон төмөн болгон пенсиялардын базалык бөлүгүн 6900 сомго чейин жеткирүү милдеттендирилди. Жалпысынан мамлекеттик пенсиялык социалдык камсыздандыруу жөнүндөгү мыйзамга ылайык 1 октябрдан тарта эң аз пенсия 6900 сом болмокчу. Пенсиялардын жогорулашын өкмөт конституциянын 44 беренесинде пенсия жашоо минимумунан төмөн болбошу керек деп жазылган мыйзамды ишке ашуу аракети деп түшүндүргөн. Сосфонддун былтыр 1 ноябрдагы эсебине ылайык Кыргызстанда 764,000 пенсионер бар. Алардын 450,000 сомдон көп пенсия алат. Ал эми эң аз пенсия 1800-2000 сом түзөт. Учурда Кыргызстанда пенсиянын орточо көлөмү 9300 сом. Биз сиздерди апта ичинде болгон маанилүү жаңылыктар менен тааныштырдык. Эгерде биздин контент жакса, бизге колдоо көрсөтсөңүз болот. Ал үчүн бул QR-код аркылуу же астыдагы шилтеме аркылуу бизди колдой аласыз. Кийинки аптадан амандашканча, сак саламатта туруңуздар.